Ар бирибиз жаңылыштыктан эч убакта кепилдикке алынган эмеспиз. Негизи эле кээ бир учурда тагдырсын айт, ал эми кээ бир учурда адамдар өзлөрүбүз кандайдыр бир нерселерге кириптер болот эмеспизби? Бул нерсени бекеринен айткан жокмун. Бүгүнкү темабыз абактан кийинки жашоо. Негизи эле адамдар абактан кийин кандай жашоого татыктуу? Дал ушул тууралуу сүйлөшөлү деген ойдомун. Бул ачыгын айтканда ток-шоусу. Саламатсыздарбы? Келиңиздер, биздин сөзүбүз куруу болбош үчүн биз ушул жерге өзүбүздүн каарманыбызды чакырып алалы, кол чабуулардын канатында Сыргакты чакырып алсак, саламатсыздарбы, келиңиз. Келиңиз Сыргак, кош келипсиз, сизди көрүп турганыңызга абдан кубанычтабыз. Отуруп алыңыз, сиздин окуяңызды өзүңүздүн оозуңуздан уксак, кандайча абакка түшүп калдыңыз мындайча айтканда, жана өзүңүздүн окуяңызды өзүңүздүн оозуңуздан уксак. Бул окуя 3 жыл мурун болгон, мен мектеп убагында окуп жүргөн убагымда эле болгон. Шайтандын азгыргы менен досторубуз менен урулукка кирип, балдар менен ошол жерден колго түшүп абакка киргенмин. Ал жакта 3 жыл мөөнөт өтөп чыктык. Алдан мен үчүн азыр ал окуялар эстегим келбейт. Мен үчүн оор окуя деп ойлойм. Мен аз окуяларды ал жакта болгон нерселерди эстесем, мен вообще мындай жашагымда келбей кетет. Чыккандан кийин абалыңыз кандай болду? Чыккандан кийин коомчулук мени өтө жакшы кабыл кылган жок. Коомчулукка отуруп чыкты, бул кара адам деген сыяктуу болуп калдым. Даже туугандарым, ата энемдер дагы мени бир башкача көз менен карашат. Ар дайым эле бир иш кылайын дейм, бирок мага ишеним жок да. Койчу, бул андай болгон, мындай болгон, мага ишениш жок. Анан балдар менен да көчөдө жүргөндө алыстан дагы угуп калам, тээгиттеги Сыргак отурган бала, ага аралашпагыла, ал койгула, жаман бала деп алат. Мен мисалы үчүн азыр өзүм атайын оор акыбалданмын. Мындай нерселерди коомчулуктан өзүң уксаң, бул мисалга абдан оор экен. Азыркы учурда иштейсизби өзүңүз? Жумуш табуу сизге оор болдубу, кыйын болдубу? Жумуш табуу азыр иштебейм. Негизи жумуш табуу абдан кыйын болуп атат. Эч ким жумушка кабыл албайт экен, ишеним билдирбейт экен. Мага алдан азыр жумуш табуу абдан кыйын болуп атат. Рахматыбызды айталы, Сыргакка ыраазычылык билдирели. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй эле негизи эле абакка түшкөн адамдардын андан кийинки жашоосу алдаганча оор болуп калат экен да. Биз бул жерге атайын жаза аткаруу мамлекети кызматынын кызматкерлерин чакырдык элек. Биз эле сиздерге ошо кылмышкерлерди ошол жерде жазасын өтөп аткандар, алар менен иштешүү менимче оор болсо керек. Соттолгондор менен иштеш бир жагы оор десе дагы болот. Эми анан буларды ошол жаза өтүп аткан убакта, жаза мөөнөтүн өтүп аткан убакта буларга карата ошо тарбиялык кеп кеңеш иштери жүргүзүлөт. Буларга ошол андан сырткары бошоорго 6 ай калган убакта тыштагы коомчулук менен же болбосо айыл өкмөттөрү менен жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары менен ошолорго атайын биз кат жолдоп ушундай соттолгон ошол бошогондон кийин ошол үйүнө, жашаган жерине же болбосо өзүнүн соттолгондон биз аны менен кеңешебиз. Ошо 6 ай мурда калганда сен эгер бошосоң кайсы жерге барып жашайсың, кайсыл адреске барып жашайсың, ошол адрести бер депчи. Анан тилекке каршы кээ бир соттолгондор ошол барган жеринин адресин жашырышат да, башка жака барам дейт. Тиги жашаган мурда жашап жүргөн үйүңө барасың десек, жок, мен аяктан кылмыш кылдым, мени коомчулук ал жерден жакшы кабыл албай коюшу мүмкүн, мен башка жака барып жашайын, же болбосо тайкелериме, же болбосо башка тааныштарымдын үйүнө барып ошол жака жашайын дегендей эме болот да. Анан биз ошого жараша тиги жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарына кат жөнөтөбүз. Мына ушундай соттолгон же болбосо фамилияларын бүт толук көргөзөбүз да, ушул жерге барып жашайм деп ген ниети бар же болбосо максаты бар, ошону барганда кабыл аласыңарбы, кабыл алып бир коомчулукка кайра кошуп эметкенге жардам бергиле деп суранган ошондой кат жөнөтөбүз да. Анан кээ бирде жанагындай мен айтып кеткендей, кээ бир соттолгондор алдап коет да, а жерге барсам мен дагы булар же болбосо могул ушул жаза аткаруу кызматкерлери дагы менин артыман түшүп алат деген ойго келишет. Бирок биз андай кылбайбыз деп барып түшүндүрүштөрүн жүргүзөбүз.
Эми кээбирде ошондой нерселер болуп калат да, кээбирде болот. Анан ошондо дагы мисалы сырттагы коомчулук же болсо өзүн өзү башкаруу айыл өкмөттөрүнөн кээбиринен ошол биз жөнөткөн катыбызга жооп да келбей калат кээде. Кээде келет да, келсе ошондой жашап атканы үй бүлөсү бар экен дегендей бир жооптор келет да. Абака түшүп, анан кайрадан чыккан адам кандай болот? Ал мисалы үчүн чет өлкөдө пробация деп коет го, институттар атайын иштейт экенде, буларды кайрадан калыбына келтирүү жолуна салыш үчүн атайын мамлекеттик институттар иш алып барышат экенде. Бизде барбы? Эми 2019-жылдын 1 январынан баштап күчүнө кирет. Ишке кирет, э? Азырынча жок. Ал боюнча мыйзам бар, мыйзамга кол коюлган, бирок ишке кириши ал 1 январ 2019-дан баштап кирет. Ага чейин, алга чейин азыркы биздин күчүндөгү кирип турган өзүбүздүн эмебиз бар. Инспекциялар, жазаларды аткаруу инспекциялар ар бир райондордо, ар бир областтарда ошо жанагы мекемелерден жаза түзөтүү мекемелеринен шарттуу түрдө бошоп чыккандарды ошолор иш алып барышат ошолор менен. Коомчулукка кошуу аракети болушат. Коомго кошуу аракеттерин кылышат да. Аларды документтери жок, жоготуп ийген болсо, же болбосо документ ал электер болсо, ошонун документтерин алып берген, паспортторун алып бергенге жардам беришет. Андан сырткары кандайдыр бир иш таап бергенге, жумуш таап бергенге аракеттерди жүргүзөт. Муну тилекке каршы биздин жанагы иш берүүчүлөрүбүз ишене бербейт. Ишене бербейт, такай эле аларды ишке ала бербейт. Убакыттан чыккан адамдардын психологиясы кандай болот? Негизи эле адам баласынын эки чоң муктаждыгы бар да. Ошол нерсе толгондо адамдын өзүнө карата баасы жогору болот жана өзүнө ишенимдүү болот. Бул биринчиден чувство общности деп коет. Экинчиден болсо өзүн керектүү, маанилүү сезүү. Анан абактан чыккандан кийин адамда ушул эки муктаждыгын жоготуп алат. Ушул эки муктаждыктан айрылып калат да. Анан жанагындай институттар жок. Жок бизде тилекке каршычы, бирок мен чакырат элем ошол институттун ролун ата эне, бир туугандар, жакындар аткарса депчи. Мисалы бүгүнкү каарманыбыз айткан абдан өкүнүчтүү, керек болсо ата энемдин дагы мага карата көз карашы өзгөрүп калды дейт да. Эмне үчүн ата энеге бала кандай болгон күндө дагы баласы да кирпи деле баласын жумшагым дейт дегендейчи. Анан ушул жерден мен чакыра кетет элем, чыгып келгенден кийин ишеним көрсөтүп кайрадан, кайрадан колдоп, мен деле жашоомдо жакын адам ушундай нерсе, бул кырсык болгон да, бул жаман болгонунан эмес, жаман тарбия көрүп калган эмес, кырсык болуп кабылып калган. Бирок биз туугандар ушунчалык жапырт ишеним көргөзгөнбүз, чыккандан кийин колдоп, мындайча айтканда алаканыбызга салып алганбыз. Ал бүгүнкү күндө кадимки коомдо, коомго аралашып кадимкидей эле балдардын атасы болуп жакшынакай өмүр сүрүп кетти да. Анан ошондуктан булар өздөрүн жалгыз сезип калбаш үчүн, өздөрүн керексиз сезип калбаш үчүн жана өткөн өмүрүн ошол жерде жана күндөрдү эстесем өлгүм келип кетет деген сөздөр да көп нерсени айтып турат да. Ошол өткөн өмүрдү чийип салып, мына эми алдыга кара, алдыны көздөй канам ташта, артыңа кайра кайра кылчайба деген нерсени жакындар аткарышы керек. Эгер колунан келсе психологдорго кайрылса, абактан чыккандан кийин эгер өзү кааласа кардар психологдор менен иштешсе дагы бул эң сонун чоң жардам болмок да. Сиздерге кайрылган учурлар болобу? Сиздин мындай жеке өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүздө өзүңүз психологсыз, ушундай абактан чыгып өзүн таппай жүргөн адамдар кайрылышабы сизге? Менин практикамда андай адам менен иштеш элекмин, бирок ошондой адамдын жакындары менен иштешем да. Ошол абактан чыккандан кийин тил табыша албайтам, абактан чыккандан кийин таптакыр түнт болуп кетти, абактан чыккандан кийин такыр максатсыз эле өмүр сүрүп калды деген жакындары, көбүнчө мага ушу жубайлары кайрылат да. Анан ошол учурда мен негизи сунуш кылам, өзү келсе жакшы болмок, сиз колуңуздан келишинче жардам кылыңыз, колдооңуз, көбүрөөк шыктандырыңыз, жашоого карата кызыгууну пайда кылыңыз, бирок ал адам мага өзү келгени жакшы деп. Анткени бизде ар кандай терапиялар бар, ар кандай инструменттер бар. Ошонун жардамы менен биз адамда ошо абакта жатканда калыптанып калган жалган ынанымдарды туура багытка, туура ынанымга айландырганга аракет кылабыз да. Же болбосо ошо абакта көпкө жатып калса, өзгөчө алардын эркиндикте жүргөн жашоосунун стили таптакыр башка стилге өтүп кетет да, стиль жизни деп коет. Ошол нерсени да биз кайрадан иштеп чыгып психологдордун жардамы менен анан ошол адамды кайра түз жол дебейин, эми психологиялык стабилдүүлүккө, туруктуулукка алып келгенге аракет кылабыз да. Рахмат сизге. Азыр мынакей биздин катарыбызда Зинагүл эжекебиз отурат. Сизден сурагым келип атат да,
абакка түшүп, кайрадан абакка барып калгандар көп. Бар андайлар. Жок деп айта албайбыз, бар. Бирок 2000 биздин статистикабыз боюнча азыркы учурда азайып артат. Азайып артат. Эми аны мен ойлойм, эмне менен байланыштырсак болот азайып бараткан? Мен оюмча ошол эле коомдун көз карашы өзгөргөн деп ойлойм. Себеби дегенде мурун мүмкүн андай нерсеге көп көңүл бурулган эмес биздин коомдо. Азыр мына 2019 жылы буйруса пробация тууралуу закон күчүнө кирип атат. Бирок ошого чейин эле жазык аткаруу инспекциялар абактан бошонуп чыккан адам менен айтылгандай, мурун айтылгандай, 6 ай чыгарына 6 ай болгон чыгат деген маалымат бизге келет, жана жергиликтүү администрацияларга келет. Ошолор менен чогуу биз абактан чыга турган адамдын жашаган жеринен чын эле ошол жакта жашайбы жана туугандар менен жумуш жүргүзүп, ошону ошол киши келет, жашайт, даярсызбы ошол кишини кабыл алганга деген жумуштар өткөзүлөт да. И ошол маалдан баштап бошонгондон кийин, учетко тургандан кийин ошонун срогу бүткөнчө, мөөнөтү бүткөнчө биз жазык аткаруу инспекциялар жумуш жүргүзөбүз. Ошонун ичинде жанагы айтылган жоголгон документтерин кайра алганга жардам берүү, медицинский жагынан мисалы баарыбыз билебиз, что бул бала айткандай абактан чыккандан кийин киши өзүн жоготот, кандайдыр бир жоготот өзүн. Анан ошону өзүнө жардам, өзүнө келишке жардам берип, коомдун ичине кирип чогуу эл катары жашаганга жардам бериш үчүн биз ортодо турабыз деп айтсам болот да. Көпүрөбү. Себеби дегенде ошол эле документ жоготконго барган барат, паспортныйга мисалы баргандачы, толтура очередьти көрөт. Кандайдыр бул адамдар, бошонуп келген адамдар өзүн мындай орусча айтканда жаты сезет да. Анан кийин жаныңа кошо барып көмөк көрсөтүп, жол көрсөтүп, ошол эле отурган инспекторлор менен бул ушундай адам, муну кылыш керек, анан чогултта турган кагаздарын көрсөтүп жардам берсең, кадимкидей адам өзүн эл катары сезип калат деп ойлойм да. И азыр вот жанагыл повторный преступление азайган себеби мен ойлойм ушундан депчи. Потому что жергиликтүү мамлекеттик органдар жана бизден бул кишиге көмөк көрсөтүү көбүрөөк болуп калды деп ойлойм да. И ошол эле коом түшүнүп калды, что бул адам кайра оңдоп кетүүгө мүмкүн. Да, мүмкүн. Буга мүмкүнчүлүк бериш керек. Мүмкүн өзү деле аны түшүнбөй атат. Бирок ушундай жакшы отношение менен ушу адамды жакшы жолго салабыз депчи. Кандай шарттарда кармашат аларга? Күнүнө канча акча бөлүнөт тамак ашына дегенде? Азыркы мезгилде жаза мөөнөтүн өтөп жаткандардын арасында мурдагы өтөп жаткандардын айырмасы деле өтө деле өзгөрүп кетти деп айтууга кыйын болот. Анткени мурдагыга салыштырмалуу азыркы мезгилде ар бир соттолгонго 90 сом, 100 сомдун тегерегинде акча коротулат. Ошолордун тамак ашына, кийим кежесине. Кандай иштер жүргүзөсүз? Тарбиялык иштерди жүргүзөбүз. Буларды соттолгондор менен, алар менен ошо айтып кете турган нерсе, психологторубуз бар жана социалдык иштер боюнча инспекторлорубуз бар. Алар непосредственно ошолор менен жумуш алып барышат да. Жана ошол эле социалдык иштер боюнча инспектор болсо центр развития, центр занятости населения деген барго, жумуш таап бергенге аракет кылышат. Жумуш таап берип жүргөн жака, ошол жака катып жиберишет, ушундай кишини камсыз кыла аласызбы жумуш менен деп. Анан ошолордун баарын жиберилгенден кийин ошо 6 айдын ичинде акырындан дайындалып келе берет. Анан өзүңүздөр билгендей биздин азыркы соттор карап мөөнөтүнөн мурда шарттуу бошонууга кете турган болгондон кийин ошол соттолгонду 3 күндүн ичинде барып ошол жашай турган жерине барып өзү айткан жашай турган жерине барып учетко туруш керек. Учетко тургандан кийин бул обязательный, милдеттүү түрдө көрсөтүлгөн иш чара
учетко тургандан кийин ал ошол мезгил менен барып туруш керек. Кандай тарбиялык иштер жүргүзөсүздөр? Кылмышкерлер менен иштешүү сиздерге оңойбу же оңой эмеспи? Бул эми тарбиялоо иши толук кандуу жүрүш үчүн көп тармактуу жумуш керек. Бул жана айтылгандай эле социалдык жактан, психологиялык жактан и жана жеке психологиялык жактан жумуштарды жеке тарбиялык иштерди апарыш үчүн ар бир мекеменин ичинде отрядтар жайгаштырылган. Ошо ар бир отрядтарда соттолгондор менен ар бир отряд башчылары иштейт. Алар мындайча айтканда кыргызда сөз бар эмеспи, атасы да апасы да ошол кишилер болот. Ошолор менен алар күнүгө ошондой жумуш апарышат, тыгыз иштешет. Тыгыз ошолор менен байланышта болушат. Ар дайым алар менен иштегенден бөлөк дагы бөлөк тарбия иштерин именно биз жумуш апарабыз. Тарбия иштери, ыкчам кызматкерлер, тартип көзөмөл кызматкерлери, ошонун баары биргеликте жумуш апарабыз. Бул азыр биздин коомчулукта баягы соттолду десе эле колонияга деп анан түрмөгө деп коет да. Биздин кыргыз элде ошол түрмөгө кесилиптир деп коет. Анан түрмөгө барат десе эле бул түрмөдө отурат экен, камерадан чыкпайт экен деген ой бар, түшүнүк бар, калыптанып калган да, түшүнүп калган. А жерде эле мисалы колонияда биз жанагы күчөтүлгөн режим, катуу режим, анан өтө катуу режим, особый режим деп коебуз. Ошондой үч түрлөрү бар да, жанагы жатак абактар деген колония поселение. Анан булар жанагы мисалы алсак түзөө күчөтүлгөн режимде соттолгондор, бул биринчи жолу соттолгондор ошол колонияга барат. Анын ичинде кадимкидей эле жатаканалар бар. Ошол жатаканаларда жашашат. Ошол жатаканада тиги ошол колониянын ичинде столовый бар, тамак ашкана бар, ошол жерден барып тамак ичишет. Ошол эле немеде колонияларда клубтар бар. Ошол жерде жанагындай ар кандай ийримдер барбы? Ийримдер бар. Ошол жерде спорт аянтчылары бар. Иштер жүргүзүлөт, спорт площадкалар бар. Футбол ойной турган, волейбол ойной турган, шахмат ойной турган, теннис ойной турган, ошондой шарттар каралган. Шарттар бар. Ошол жерде ойношот. Алар эми эртеден кечке эле камакта жанагы коомчулукта калыптанып калган сыяктуу камерада отурбайт. Алар ошол эле жатаканага жатышат. Анан басып тура турган дагы жерлери бар. Каалаганда жатат, каалаганда турат дегендей аларга ачык абага чыгып турушат. Ачык абага чыгып турат да колонияда. Ооба. Жана күчөтүлгөн режимде. А жанагы особый режимде ал башка, ал камерада отурат. Анан булардыкы ошол үч маал тамак берилет. Ысык тамак эртең мененкиси. Кадимки эле жанагы эми коомчулукка эме болбосун, куроттогудай эле тамак берилет. Эртең менен биринчи тамак, ысык тамак, компоту, түштө компо биринчиси, экинчиси, үчүнчүсү. Кечинде деле ошондой ысык тамак берилет да. Анан ошол ошого карата барэлеанысы. Андан сырткары окуу жайлар бар, кесиптик техникалык окуу жайлар. Жатагы жанагы колониялардын ичиндечи. Ошол жерде жанагы ар кандай кесипкерликке окутулат. Электросы бар шике. Андан тиги токарга окутулуп ошолор ал жерде өздөрүнүн немелери бар, 9 айлык, 6 айлык курстар бар. Ошону ошол жерден окуп кадимкидей мугалимдер кирип окутушуп, анан кийин экзамен тапшырышып, анан бүткөндүгү, аяктагандыгы жөнүндө сертификат берилет аларга. Анан сертификат алып коюшат, анан бошонгондо ошол сертификатты алып ошонун негизинде жумуштап иштеп кетсе болот. Жумуштап иштеп кетсе болот. Азыр алардын ошол кесипчиликтин жаңы түрлөрүнө окутканга биз дагы аракет кылып атабыз. Компьютерщик болсун, азыркы элге керектүү же болбосо коомдо иштеп кете турган, иш табыла турган. Ошондой эле жанагы кожадан немелерди жасай турган, буюмдарды жасай турганда окутуп атабыз. Швеяга окутуп атабыз аялдар колониясында. То есть жанагы тикмечиликке, ычмачылыкка бүт ошол жерде ар бир колониянын ичинде
ошондой кесипчилик окуп жайлы. Бүгүн дагы бир коногубуз келмек эле ушул жакка, бирок тилекке каршы келбей калды да, ушул абактан чыгып өзү ошол чоң швейный цех ачып, ушул жерде ийгиликтүү иштетип кеткен инстанды биз ушул жакка чакырдык элек да. Ошондон улам айткым келип атат да, демек ал жерден чыгып анан ийгиликтүү адам болуп кетиш, өзүн колуна алып кетиш ар бир адамдын өзүнөн көз каранды турбайбы? Өзүнөн, өзүнөн да. Ошол абакка түшүп анан кайра чыккан аялдардын психологиясы кандай болот? Баягы көп учурда айтат да, баягы мисалы үчүн жөн эле мисал келтире турган болсок, өзүн көп учурда баягы мурунку абалына келтире албай калган, салыштырмалуу түрдө эркектерге караганда айымдар көбүрөөк дейт да, муну эмне менен түшүндүрсөк болот? Адамдар негизи баардыгыбыз эле бирдейбиз, бирок типтерге бөлүнүп кетебиз. 16 типке бөлүнөбүз. Бул көп жылдык изилдөөдөн кийин бекитилген нерсе. Анан мисалы эркектердин арасында дагы сезимтал эркектер болот да. Биз аларда эмнегедир ошол сезимталдыгын эске албай, сен тряпкасың деп басынтабыз. Эркектей болбойсуңбу депчи? Жок, ал эч кандай тряпка болгусу келген жок. Ал болгону ошол MBTI деп коебуз, Myers Briggs'тин типтеринин, инсандык типтеринин индикаторлору да. 16 типтен ошонун арасында бар сезимталдар, анан ойчулдар деп бөлүнөт. Булар демек чечимди жүрөгү менен чыгаргандар, анан чечимди акыл менен чыгаргандар деп бөлүнөт да. Эркектерде да болот сезимталдар, аялдарда да болот. Ошондой эле ойчулдар аялдарда да болот, эркектерде да болот да. Ошол себептен мен бул жерден өтө ажыратып карабайт элем. Бул көбүнчө адамдын ички стержени деп коет эмеспи? Бала кезиндеги сөңгөгү. Сөңгөгү кандай болгон? Абакка чейин кээ бир адамдар ушу абакка карабай сөңгөгү бүтүн бойдон чыгат да. Ал эми кээ бир адамдар балалык кезде эле сөңгөгү эптеп эле араңжаң болуп калган, алар талкаланып чыгат. Анан ошол себептен чыккандан кийин өзүнүн ордун таап кайра коомго аралашып кетүүсү кыйын болот да. Бул жерден мен айтат элем, абактан чыккандарга жакшы жардам бере турган нерсе максат. Чыккандан кийин алдына бир максат коюш керек. Мисалы жана швейный цех ачып иштетип кеткен адам демек максатты койгон, анын жанында колдогон, коштогон адамдар болгон. Ошол адамдарга максат койгонго жардам берсек, жакындары ким, анан негизи максаттуу адам бул маңыздуу өмүр сүрө алат да. Ошол нерсе дагы жакшы жардам болмок. Анан менде бир суроо туулуп атат да, бүгүнкү күндө биздин келген конокторубуз айтып атат, жумуш менен камсыз кылууга аракет кылабыз деп, ал эми карманыбыз тескери нерсени айтып атат да, мени эч жака жумушка албай жатат депчи. Бул нерсе менин жүрөгүмдү оорутуп атат. Анан ушул жака сиздер кандайдыр бир кийлигишип жумуш табуу жагына жардам бере аласыздарбы, же кандай? Сиздерге кайра кайрылса болобу, же бүттүбү, кесилдиби дегендей? Бизге ошол жанагы мөөнөтүнө мурда шарттуу ошолду деп атпайсызбы? Ошолордун баары мынакей тиги жаза аткаруу инспекцияларына барып ушул жерде учатып атат да. Ошол жердеги инспекторлор буларга обязательно сөзсүз жардам көрүшөт. Бул карманыбыз кандай кылып жумуш тапса болот? Карман жумуш тапканы коомчулук, жалпы коомчулук кириши керек да бул маселеге. Бир гана абактан чыккан эмес, азыркы учурда менимче жанагы кадимки адамдар деле жумуш тапай жүргөн. Адамдар жумуш таба албай атпайбы. Анан буларды какой то бир эмелер барьер болуп калат да, коомчулук менен булардын ортосунда барьер бар да. Анан көп эле мисалы жумуш берүүчүлөр азыр бүт эле жанагындай жеке менчик ишканалар болуп атпайбы? Ошол себептен аларга айтып алар мындай алгысы келбейт. Биз заставить эте албайбыз, аны алып коймогун депчи. Биз только мамлекеттик структураларга деле биз эмете албайбыз да. Эми мына мондай десең, мамлекеттик структуралар деле бизде анча көп эмес да, алар деле көп албайбыз. Анан жеке менчиктер тем более алар алгысы келбейт. Жаза мөөнөтүн өтөп бүткөндөн кийинки инсандар менен дагы канча убакыт иш алып барасыздар? Абактан мөөнөтү бүт элек адамдар чыгып биздин жазык аткаруу инспекцияга келип учетко турат. Анын мөөнөтү бүткөнгө чейин, мисалы абактан чыкты, неотбытый срок у него 9 ай дейин, уже 9 ай бизде учетто турат. Да. 9 айдан кийин сиздер 9 айдан кийин бизден учеттон алынат и кадимкидей коомчулук үйүнө барып жашай берет спокойно. Бизде айырмасы ошол эле, жазык аткаруу инспекцияга мал маал менен келип регистрацияга туруп турат, учетко келип турат. Биз айтылган там айына бир жолу, айына эки жолу, это ар бир өзүнчө индивидуальный. Андан башка буларда эме деле жок. Он должен эл катары эле иштеп окуп, то есть жашоосу кадимкидей эле өтө берет. Только единственное, биз айтылган маалда келип эле учетко регистрацияга келип турган эле.
Дегиле ушул азыркы учурда өзүнүн мөөнөтүн өтөп жүргөн жана кылмышкерлер канча негизделе Кыргызстаныбызда? Азыркы булар бөлүнөт да, жатакка жүргөндөр өзүнчө, жана жабык абактарда отургандар өзүнчө. Анан бул жабык абактарда отургандар где-то 6000 тегерегинде да. Канча абак бар Кыргызстаныбызда? Үстүн Кыргызстандын немесинде 11 абак бар, э? Колония. Алардын ичинен дагы бөлүнгөндөр. Жана биринчи жолу соттолгондор өзүнчө, анан бир нече жолу соттолгондор, эки же андан көп соттолгондорду өзүнчө абакта кармалышат да. Мисалы үчүн эки же андан көп соттолгондорду кайрадан баягы кадимки жашоого алып келүү алда канча оорураак болсо керек? Алда канча оорураак. Алар ошол жашоого көнүп калгандар бар. Кадимки кадыресе көрүнүшпөй калган. Кадыресе көнүп калгандар бар. Мисалы бошонуп чыгат, чыккандан кийин коомдун арасынан өзүн жакшы сезбейт, же болбосо бир жумуш таба албайт, коомчулук аны колдобойт, анан кайра айласы жок, дагы жумушу жок болот, жумуш айласы жок урлукка барат, же болбосо бирөөнү тонойт, ошол сыяктуу эле кайра кайтып келишет да. Анткени колонияда жашоо аларга жеңил да. Коомчулуктун арасында жашагандан көрө ал жерден өзүнө тамак таап жок дегенде акча таап иштеш керек. Ал жерде бекер тамак менен мамлекет камсыз кылат да колонияда. Ал эми ушул жаза жанагы мөөнөтүн өтөөчү жерлердин абалы кандай жалпысынан алып? Эми абалы өтө эле мактап жибергенге татыктуу эмес. Биздин мамлекетибиздин өзүбүздүн баягы союз тарап кеткен убакыттан кийин көп көңүл бурулбай келген. Эми акыркы 5 жылдын ичинде көңүл бурулуп, ошол жерде оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп, канча жылдан бери бизге жаңы абак курула элек. Биздин мурдакы курулган тээк илгерки 50-60-жылкы курулгандагы уже эмелери эскилиги жетип бүттү. Алар азыркы стандартка жооп бербейт. Алар тээ эски убакытта. Андайлардан только бизде бир гана колониябыз бар, 31-чи колония. Жаңы типтеги азыркы эл аралык стандарттарга жооп берет. Ал жерде кандай кылмыш жоопкерчилигине тартылгандар жатат? Ал жерде эле баардык кылмыштар ал жер чиновниктер, коррупционерлер сыяктуу калган. Жок, ал жерде жанагы туберкулез менен кургалчук менен ооругандардын эмеси да, ал дагы биздин жанагы эл аралык коомчулук немелер менен жардам менен ошондой оңго түзөөдөн өткөрүлгөн да. А негизи эле мындай логикага алып карай турган болсокчу, ошондо өзүлөрү кылмыш кылып атсак да, кылмыш кылып атса анан аларга ушундай шарттарды түзгөн туурабы негизи эле? Логикага алганда эми туура эмес деңизчи, бирок ал деле биздин жарандар да. Кылмыш кылган болсо деле, ал деле кылмыш мөөнөтү бүтөт, мөөнөтү бүткөндөн кийин кайра коомчулукка барып кошушубуз керек. Ал деле биздин аларды ошол бойдон эле унутуп таштап сен кылмышкерсиң деп койсок, ал дагы туура эмес болот да. Демек анын кесепети мындан да жаман болуп калышы мүмкүн. Ресоциализация кылып кайра коомго кошушубуз керек биздин милдетибиз. Ошол жагынан алып караганда демек шарттарды түзүшүбүз керек, э, алар үчүн. Шарттарды түзүшүбүз керек. Ошол эле мисалы жанагы ургак учуктан айыкпай чыкса, ошол жерде бизде аябай заманбап оорукана бар, ургак учуктан дарылай турган. Ошол жерде дарыланып анан бүткөндөн кийин чыгышат. Бизден жаштарыбыздан суроо бар экен. Мен сиздерге суроо бергим келип атат да. Сиз байка айтып калбадыңызбы? Тарбиялык иштер боюнча психологдор менен иштеш, психологдор абакта жаткандар менен иштешет деп. Иштешкендиги чынбы? Ал эми ошол нерсе чын болсо, эмне үчүн абактан чыккандар могул карманууга отурбай өзүнүн жакындарынын жанында өзүн жаман сезет, даже ата энем дагы мага ишенбейт деген түшүнүк дагы эле жүрөт да бул карманыңыздачы? Психологдор алардын ар бир соттолгондун психологко барганда өзүнүн ачылышына жараша болот го дейм. Абактын ичинде жүргөндө ар бир соттолгон эле барып ошол психологко барып ичиндеги болгон жан дүйнөсүн айтып бербейт да. Меники момундай проблема болуп атат, тигиндей проблема болуп атат депчи. Биздин психологдор ошол соттолгон келип эмне көйгөйү бар болсо ошону айтса, ошонусу менен жумуш алып барышат да. Анан баарын бүт ошол соттолгондун баарына жардам бере алат деп айта албайбыз, но колунан келгенин жардамын канча кишиге жардам бере алса ошончо кишиге жардам берет да.
Кыргыз психологтор бар бы сиздерде? Мисал үчүн биз билебиз да, кыргызча сүйлөгөн психологтор бизге жетишсиз да, биздечи. Анан ошол себептен сурагым келип атат, деги эле психологтордун жетишсиздиги барбы депчи? Психологтордун именно ушундай дипломированный психологтордун жетишсиздиги буга чейин аябай көп болчу. Азыр эми бизден башкармачылык бизге жанагы кесипкөй психологтор келишпейт да. Биз канча барып келгиле, бияка иштегиле дейбиз. Анан түрмөгө барып иштегенден баары тең эле коркот да. Иштеги иштегиле келе бербейт да. Ар бир эле психолог дипломированный же болсо ошо кесипкөй психолог келип абакка келип иштегиси келбейт да. Иштегиси келсе көрөт, бир эки күн, беш күн, он күн иштейт дагы, кой биякта иштей албайт экенде кайра кетип калат. Рахмат сизге. Биздин элеги психологко суроо, ошо абакка барып психолог болуп иштейт белеңиз. Мен азыр жооп бериш кыйын, анткени андай адамдар менен иштеш болгон. Кыйын да, иштеш кыйын, ошол үчүн балким аялдар менен аялдар менен иштешүүгө ойлонуп көрмөппүн, бирок мырзалар менен балким жок деп эле айтмакчы. Биздин деле психологторубуз ошо сиздерде эле болгон кыздар, көпчүлүгү кыздар, көпчүлүгү почти психологтор кыздар. Башка адам ал психологтордун ошол жанагы кесипкөй эмес дегени биздин өзүбүздөн эмне чыккан иштеп жүргөн кыздарды, келиндерди алып барып ошо психолог болуп иштейсиң, курстан өткөрүп эле бир айлык, эки айлык, алты айлык курстардан окутуп эле ошолорду психолог кылып атабыз. Анткени башка мүмкүнчүлүк жок болуп атпайбы? Бизге дипломдуу психолог келип иштегиси келбей атат. Окуу жайлары, үйрөнгөнгө сварщиктери көп нерсе үйрөнгөн сабактары бар деп атпайсызбы? Ошого баарыныкы обязанность барбы, же каалаган адам келип эмнети окуй бак? Бул каалоосу боюнча, соттолгондун каалоосу боюнча да, өздөрүнүн каалоосу боюнча ошону аким каалоосу менен келет. Каалоосу менен келет, но көпчүлүгү каалайт окууну. Ал жерде анткени колонияда бул акысыз окуйт. Если сыртта жүргөн биздин жарандарыбыз ошол эле училищалар бар да бизде жанагы шаарда, Бишкек шаарында көп окуу жайлары бар. Ал жерге окуш үчүн алар акча төлөп окуйт. А буларды бекер окутат да, буларды мамлекет каржылайт. Мамлекеттин эсебинен бекер окушат, бекер ошондой сертификаттарды алат. Мүмкүнчүлүк кошсо болобу негизи ар ким окуганга там расписание кылып? Ар бир окуганга мүмкүнчүлүк бар, мүмкүнчүлүгү бар. Анткени ошол окуу эртең менен саат 9:00 башталса, саат 1-2-3 чейин бүтөт, аяктап. Андан кийин бош убактылары толтурат. Негизи Америкада эме бар экен да, недавно угуп көрдүм. Срок турат, ар кимдин өзүнүн статьясы менен срогу. Анан отдельный бир жери бар экен. 6 ай окушат экен, 6 ай жесткий эме менен, правила менен бүт 6 айдын ичинде адам бүт экзамендерин берип чыгып эметсе, срогунун баарын азайтып, кимдики пожизненный болсо да, пожизненный 6 айдын ичинде чыгарат экен да. Биздикинде ошондой нерсе барбы, же андай нерсени мүмкүнчүлүк болсо болобу? Биздин өлкөбүздө андай нерсе жок, бирок ошол жанагы бошоп аткан мезгилде ошол эске алынат да, бул же болсо моундай окуу жайым бүттү. Бул эми баягы тарбиялык иштердин дагы бир өзүнчө тармагы да. Анан бул тарбия алып же болбосо окууду деген ошол сотко биз өзүбүз сунуш кылабыз да, соттолгонду бошогонгочу. Булардын өздөрүнүн сроктору бар, ошол срогу келгенден кийин сотко сунуш кылабыз. Ошол сотко сунуш кылып атканда сотко айтабыз: урматтуу судья, мына могул соттолгон моунча кесипчилик алды же болбосо окуду, окуусун жакшы аяктады деген сыяктуу бир сунуш немелери, жакшы жактарын айтабыз да. Чоң рахмат. Анан ошону сотко, сотту эске алып анан бошот. Ар кандай жеңилдетүүлөргө, амнистияларга кабылышат э сиздердин? Амнистияга эми бул амнистиянын өзүнө жараша болот. Амнистияны мисалы жогорку кеңештен кабыл алынат, анан президент менен бекилет да, ошол жерде амнистияда өзү жазылган кандай категориядагы адамдар бул амнистияга кабыл болот. Мисалы ушул амнистия кабылууда, мисалы ушул жаза аткаруу мөөнөтүндө кызматкерлеринин ойлору кайсыл бир кылмышкер тууралуу эске алынбайбы алар? Сыртынан карап туруп эле статьясына жараша чыгарып коебу? Статьясына жараша. Мисалы жанагы бул унапыс берүү жөнүндөгү мыйзам деп атпайсызбы? Ошол мыйзамда жазылган. Мисалы бул сот, бул ушул мыйзамга жанагы
киши өлтүргөндөр, же болсо адамды тоногондор, же болсо жанагындай зордуктагандар түшпөсүн деп жазылган. Аны биз каалайбызбы, каалабайбызбы түшпөйт. Жакшы адам болсо деле. Жакшы адам болобу, кандай адам болот, бар түшпөйт. А эгер түшсүн, мына могул-могул соттолгон, мисалы уурулгандар, жана башка жеңил кылмыш кылгандар түшсүн десе, биз каалайбызбы, каалабайбызбы, ал мыйзамды аткарышыбыз керек. Анан андан дагы эске алчу жагдай бар, если жакшы өзүн жакшы алып жүрсө деген, да? Эми жакшы алып жүрсө жанагы эмелер бар, булар ошол ички тартипти одоно бузгандар деп. Одоно бузгандар бул 4 же 5 жолу же болсо бир 6-7 жолу ошондой бузгандар го. Түшпөсүн деген ошол мыйзамда көргөзүлгөн. Алар түшпөйт. Аялдардын абагы менен эркектергенин абагы эки башка да турабы биздерде. Экөөнүн айырмасын айтып бересизби бизге? Экөөнүн айырмасы эми анча деле айырмачылыктары жок. Ошондой. Кыздарга көбүрөөк эмерек барбы дейм да, мындай удобство. Мен мынтип айтат элем. Айырмаланган деле көп нерсе жок. Бирок аял киши каякта болсо да өзү айырмалап коёт экен да. Аял кишилердин абагын жаткан жери жазап өтүп аткан абагы и эркектердики ошол жерден айырмаланат, только аялдардын күчү менен десем болот да. Себеби аял киши билесиз да, обязательно барган жерди таза биринчиси, анан кийин баягы шторки, анан кийин колдон келишинче там дорожки, ошентип эле айырмасы. А режим отбывания деген бар, анын баары окшош. Ушундай эле условиялар, ушундай эле прогулки, ошондой эле режимди бузса наказание. Анысы бизде айырланбайт закон боюнча, мыйзам боюнча бир эле. Единственное, ар бир аялдар билесиз да, аялдар кандай жерде болсо да өзүбүздүкүн биз. Анан көпчүлүгү жанагы ишке тартылганда алар ошол жанагы тигүүчүлүк жагына, анан нан бычырган жагына, ошондой жумушта жеңил жумуштарга да, мисалы эркектерге катары эсли жумуш эмет калса алар андай жумуштарды аткарбайт. Аялдар өзүнө тиешелүү аялдар аткара турган жанагындай кийим тигүүчүлүк, бычмачылык, анан нан бычыруучулук ошолор жумуштарга тартылат да колонияга. Рахмат. Азыр болсо биз дал ушул абактан кийинки жашоо деги эле абак тууралуу биз өзүбүз сюжет даярдадык элек, ошол сюжетке назарыңыздарды буралы, андан соң биз өзүбүздүн эфирибизге кайрадан кайтып келебиз. Жашоодо жаңылыштык, жаза баскандык болбой койбойт. Жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болбойт дегендей, кетирген катасынын аягы жаза өтөө мекемесине жетилеп, темир тор артына отурууга алып барат. Айланабызда биз билген жана билбеген канчалаган адамдар абактын айынан жашоосуна балта чапкан. Кыргызстандын жаза аткаруу кызматы былтыр абактан бошогондордун 5% кылмыш жасап, кайра кесилип кеткенин жарыялаган. Коомчулукта жеңил кылмыш жасаган жаран деле түрмөнүн турмушунан даамсызган соң, кадимки жай жашоого кайтып келе албайт деген калыптануу бар. Тагыраагы жеңил мыйзам бузуунун артынан кылмыш дүйнөсүнө биротоло сүңгүп кирип кетүүсү толук мүмкүн. Жаза аткаруу кызматы билдиргендей, өткөн жылы түзөтүү мекемелеринен 1939 адам бошотулса, анын 5% кайрадан кылмыш жасап соттолуп кеткен. Түрмөдөн чыккандардын арасында мунапыс алгандар да, жаза мөөнөтүн өтөп бүткөндөр да бар. Коомдон обочолонгон мекемелерде жазаларын аткарып жаткандардын дээрлик 70% жумушка жарактуулар. Психологдордун айтымында, алар камактан чыккандан кийин кылмышынын оор жеңилине карабай, көбүнесе тааныш билиштери тарабынан чүнчүп, коомго аралашып кетүүсүнө тоскоолдуктар көп болот. Америка, Англия сыяктуу өлкөлөрүндө атайын абактан кийинки турмушту жеңилдетүү максатында пробация институттары тынымсыз иш алып барат. Мындай институт буга чейин биздин өлкөдө жок болгонунун себебинен абактан чыккан адамдар психологиялык жактан чоң соккуга дуушар болушат. Учурда Кыргызстанда темир тор артында отурган жарандардын саны 10,000 ашат. Алардын 300 ашууну өмүр бою эркинен ажыратылгандар. Түрмөдөн бошонгон эркектерге караганда аялдардын элге аралашып кетүүсү кыйла оор. Жашоого болгон көз карашы биротоло өзгөргөн аялзаты мээримдүү эне деген статусту унутушкан учурларды статистика көрсөтүп келет. Эмне кылыш керек? Мисалы силер го өзүңөрдүн жумушуңарды жакшы аткарат экенсиңер да, баягы жаза аткаруу мөөнөтүндө кадимки баягы эмне нерсе болсо талап кылынса ошонун баары аткарылат да, бирок чыккандан кийинки булар эмне кылыш керек? Силерге да кандайдыр бир жардам болуш үчүн, эмгегиңер кайтыш үчүн, мына байке айтып атат, тарбия иштерин жүргүзөбүз деп. Жардам болуш үчүн ошол абактан кийинки жашоо деп атпайсызбы? Ошол абактан кийин бул коомчулуктун көңүлүн буруш керек да, оң көңүл
алуун көңүлүн буруш үчүн коомчулук ушуга жакшы активдүү аралашыш керек. Ошол эле үй бүлөсү, ошол эле жана бир туугандары, жанагындай бул жигит айтып аткандай тескери бурулуп кетпестен ошо коомдурулуп анан ошо караш керек да. Бияқта жана неме болуп атат да? Коллективде. Жалгыз эле жана жаза аткаруу инспекциясы эле эмес, жана орган местного самоуправления барбы? Ошонун баары, например, жумуш алып барыш керек да, чогуучу. Жана биздин извещениялар жиберилген боюнча эле калып калбагандай болуп, чтоб алар дагы хоть какой-то интерес проявляли да к этомучу. Действительно, жалгыз жазык аткаруу инспекциянын инспекцияга түшпөй ушул милдет да. Милдет да. Жергиликтүү мамлекет администрациялар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдардын көмөгү менен жүргүзсөк ушул ишти, мындан да көп жакшы натыйжалар да, натыйжалар болот, результаттар болот эле деп ойлойм. И экинчиден, мен ушул абактан чыккан адамдардын өзүнөн да көп нерсе зависит деп ойлойм. Бул психолог айткандай, көп киши вот өзүбүздө учетто турганда көрсө болот. Биз отуруп эле алма быш оозума түш деген позицияда көп абактан чыккан адамдар ушундай отурат да, эмнегедир мне все должны деген позицияда болот да. Я думаю, бул туура эмес. Себеби дегенде биз колдон келген жардамды бергенге аракет кылабыз. Ошондо да адам өзү какой то бир мондай бир умтулуп алышы бирдеме коюп алат да, какой то бир барьер, противостояние, барьер болобу. Потому что көп нерсе болгон, когда вот жардам берип атасың, аракет кылып атам, кадимкидей өзүңдүн жакын адам менен сүйлөшүп, жанагындай воспитательный жумуш жүргүзүп атканда жүргүзөсүң, анан кийин эле вроде бы все хорошо келип атат и раз какой то момент повторное преступление совершать этет, жанагы кайра эле кылмыш кылат. Анан ошондо ойлонуп каласың да, эмне жетишпейт? Вроде үй бүлөсү бар, үй бүлөсү менен жашап атат, временный жумуш болсо да бар. Биздин колубуздан келгенде жанагы ярмарка вакансий деген болот, особенно шаар ичинде көп жүргүзөбүз. Ошондо да ушундай абактан чыккан адамдарды, бизде учетто турган адамдардын баарын бизде бар да анкета боюнча, ким иштейт, кимде жумуш жок, ошо жумушу жок адамдарды чогултабыз, ай моундай жумуш болуп атат, ошо жерге жүргүлө деп. Ярмаркага алып келген күнү жок, мага бул жумуш керек жок, бунун төлөгөн акчасы аз дегендер көп болот. Ошондо таң каласың да, мен ойлойм, иштейм деген киши, коомчулук менен эл катары жашайм деген киши аракет кылыш керек өзү дагы, не просто жатып алып мага бергиле деген болбойт деп ойлойм да. И вот одна из причин жанагыл повторный кылмышка кылып же бул бала айткандай коомчулукка кире албаганынын себеби, наверное, өз адамдан да деп ойлойм да, причина менен ошондо деп. Адам тоже аракет кылыш керек. Рахматыбызды айталы. Өзүңдө ой барбы? Менде мындай чыкканда, мындай абактан чыкканда мындай сөз болгон да, атам айткан сөз болгон: балам, эл караткан жүзүндө жер караттың дегенчи. Ошол сөз дайыма мен мындай ар дайым аркага тарта берет да. Анан бир иши кылайын дейм, бирок башкача бир көз карашты көргөндө мен эмнегедир бул жактан калабым өчүп калат да. Элге коомчулукка аралашайын дейм, бирок жүрүп туугандарым ошолордун мага караган көз карашын көргөндө мен өзүмчө сынып кетем да. Мен ошон үчүн эмне кылышым керек деген психолог эжебизден сурайын деген. Рахмат. Психолог эже, сиз эле жооп берип коесуз. Негизи эле сизге кайрылса болобу биздин каарманыбыз Сыргак? Ооба, негизи кайрылышы керек. Кааласа мен мырза коллегаларым бар, эркек, ушул адамдар менен тааныштыра алам. Жана ушул эл караган бетимди жер караттың деген нерсе тоскоол болуп атат деп атпайбы? Ошол нерсе, ошол сөз менен, сөздүн өзүн алып иштейбиз да, керек болсочу. Анан ата энеси менен да сүйлөшкүм келмек да бул каарманыбыздынчы. Анткени бул Сыргак, мен качан атамдын эл караган бетин элди гана каратканда мен маанилүүмүн деген нерсе баягы тоскоол болуп атат да. Ошол себептен бул жерде ата эне биринчиден колдоо көргөзүш керек. Балким эфир аркылуу угуп аткан болсо, мен аябай суранат элем да, эң жакын адамы, эң бир ишенери ушул жерден колдоп, колдон буттан алып кетчү адамдар бул ата энелер да. Анан уулум, эл караткан бетимди жер караттың, бирок мындан ары менин ушу кайра жер каратпайсың деп мен сага ишенем, ишеним көрсөтөм, кел экөөбүз чогуу жаңы кадам таштайлы деген сөзгө чакырат элем да ата энелерди. Рахматыбызды айталы. Убактыңыздарды бөлүп келип бергендигиңиздер үчүн. Негизи эле дал ушул түрмө дүйнөсү менимче көрөрмандарыбыз үчүн дагы абдан кызык, эми ал жерге эч ким
барбасын дегендей, мен тайып, мен жасысам дағы, мен сен сүйем өмір деген бір өзгөчө сөз бар емес пе? Анысың арындай, адам баласы жаңылса дағы, жаңылып жасыса дағы, өзінін ордун, өзінін жолын қайрадан тап, кеткені бұл эрдик деп эсептейбиз. Ошон үчүн дал ушул абактан чыккан инсандарга колдоо көрсөтүү дагы өзгөчө аларга жардам берип, туура жол таап кетишине ар бир инсан өзгөчө милдеттеме алса, мен ойлойм, коомчулук үчүн дагы дал ушул бүгүнкү биздин конокторубуз болуп кеткен жаза аткаруу, жазык аткаруу кызматынын кызматчылары үчүн дагы алда канча жеңил болмок деп. Бул ачыгын айтканда ток-шоусу болду. Кайрадан жолугушканча бар болуңуздар. Көрүшкөнчө.